Салам, достор! Мынакей, бүгүн дубленка тартабыз дедик эле, мына тартып көрсөтөйүн. Мына дубленкалар быйыл көбүнчө ушул норка жакасы менен мода болду. Мынакей, көрсөтөлү. Жакасы норка, чисто натуральный, анан мындай замок менен кетет. Мындай эки замок, размери чоңоюп, мындай кенерип, анан кичинерээк болот да. Мынакей, баасы, мунун баасы 10 500 сом. Мынакей, өңдөрү бар: кара, коричневый, ар кандай цветте, мына кызыл, сары дубленкалар бар. Анан мындай песец жакалар менен десеңиздер, песец жакалар менен дагы бар. Мынакей, песец жакалар менен да көрсөтөйүн, мына. Я вот, я знаешь, что сделал? Потом вот так я посидел. Длиналары өтө узун эмес, кыскараактарынан узун, тизеден ылдыйга чейинки длиналарыбыз бар. Азыр мынакей көбүнчө эки замок чыгып атат. Ушул жакшы, размери чоңоюп, кичинерип. Чистил, выкинул. Вот эти Мынакей. гнезда они надели, яйца. Мондай 12 000 сом, жакасы чисто песец, натуральный. Бул да эки замок кетет. Мынакей, артынан да көрсөтөйүн. Обсирает, знаешь, как обсирает? Страшно. Когда, знаешь, он так играть не пойдет завтра. Мынакей, модельдерди көрсөтөйүн. Мына модель да жакшы модель, молодежный, эки замок. Бул да эки замок кетет. Длинасы өтө узун эмес, кыскараак. Мехи жакшы, еще пышный болот мехтери. Мындай өңдөрү бар: коричневый, кара. Основном коричневый менен эле кара өңдөрү көбүнчө кетип атат. Мынакей, чоңураак, мына 35 жаштан жогорукуларга могул модель дагы жакшы жарашат. Ушул модель коричневый, анан черный, ушул эки цвети жакшы жарашат. Бул да эки замок. Мына дубленка, бул натуральный, сырты полностью натуральный, жакасы норка, 15 000 сом. Карасы, могу коричневый өңү. Анан болбосо мындай мехи түшүп турганы менен дагы бар. Булардын мына мехтери чечилет, чечип алып коюп, мындай жазындасы, эрте жазда азыркыга кийсе да болот. Бул 15 000 сом. Мынакей. Көрүңүздөр, анакей, мындай норка, норкасы менен чоңураак аялдарга, мынакей, 50 жаштан жогорукуларга 10 500 сомдон жогору дубленкаларыбыз бар. Ушулар жакшы болот, жакшы жарашат. Ушул, достор, суроолор болсо, комментарий калтыргыла, каналга жазылгыла. Дагы убакыт кеңириде дагы көбүрөөк тартып чыгарам. Азыр кичине перестройка кылып атабыз. Мынакей, перестройка кылып бүткөндөн кийин кенен олтуруп тартып чыгарабыз. WhatsApp номерди калтырам, ошол жактан суроолор болсо жазып койгула. Шаар ичине акысыз жеткизип беребиз. Мынакей, ошол, достор, дагы чыгарып турам. Рахмат, каналга жазылгыла, көрүшкөнчө.